Мына бүгүн, азыр 2019-жылы 19-октябрь, Байтик айылында, биз Панфилов районунда, райондун боз үйүнө келип конок болуп атабыз. Кыздар, мынакей, биздин сулуу кыздар, мынакей, карачы, кыргыздын апалардын колуна сайылган саймалар. Бажырайып, бажырайып, кандай гана деген саймалар, кол өнөрчүлүктөрү. Мынакей, Панфилов районунун, бул жерде Панфилов району маданият бөлүмүнүн, маданият үйүнүн башчысы Айнура Касманкулова. Сизге сөз, сүйлөп коюңуз. Бүгүн майрам экен, майрамыңыздар кут болсун, Панфилов району маданият үйүнүн. Рахмат. Бүгүнкү майрамыбыз куттуу болсун. Байтик баатырдын тукумунун, баягы тукумдар улана берсин. Мынакей, биз ушул тойго мындан кийин билип алдык. Кудай буюрса, тойлордо эле жүрөлү. Апаларга рахмат сиздерге, ушундай тойлордо эле жүрө берели. Рахмат, рахмат ишиңизге ийгилик. Келе жаткан маданият майрамыңыздар менен, апалар.